Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Капыр Мадаминов агайыбыздын устаттык өнөрү китебинен номер 26-чы сабак. Эмне үчүн окуучулардын кызыгуусу төмөндөйт деген тема боюнча маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Окуучулар мектепке 1-чи класска келгенде, жаңы окуу жылы башталганда жакшы таасирдүү өтүлгөн сабактан кийин алардын кызыгуусу жогорулап, көздөрүнөн сүйүнүч, изденүү, ынтызарлык көрүнүп калат. Бул өзү билим тарбия берүүдө эң чоң зор өбөлгө. Бирок өкүнүчтүүсү ошол чыныгы кызыгуу, дилгирленүү тез эле 1-2 жума же болбосо 1 айда басаңдап жолгонсуп калат. Кайрадан алардын көзүндө кайдыгерлик, кызыкпастык жана башка терс мамилелер сезилип калат. Эмне үчүн окуучулардын сабакка болгон мамилеси, кызыгуусу төмөндөп калат? Бул абалдын келип чыгышынын себеби эмнеде? Көңүл буруңуздар, урматтуу угармандар. Биринчи, сабактар ар дайым бирдей кызыктуу өтүлбөйт. Экинчи, мугалим окуучулардагы кызыгууну өчүрүп койбоо жөнүндө ойлонбойт. Үчүнчү, сабак максаттуу багытталган, динамикалуу болбой калат. Төртүнчү, ар бир сабакта улам бир жаңылык ачылып, окуучунун жеке кызыкчылыгы, келечеги менен байланыштырып, балдарды өзүнө тартып турбайт. Демек, урматтуу кесиптештер, окуучулардын сабакка кызыкпай калышынын бирден бир себептери мына ушулар экен. Айтылган ар бир себепке көңүл буруп, маани берип уксаңыздар, мында дагы чоң, терең ой жатат. Демек, сабакты кызыктырып өтүш үчүн ар бир сабакта улам бир жаңылык ачып, окуучулардын жеке кызыкчылыгына, алардын келечеги менен байланыштырып, балдарды өзүбүзгө тартып туруубуз зарыл. Балдардын дагы сабакка кызыкпай калышынын дагы бир себептери түпкүлүктүү алыс, максаттуу кызыктыруу болбойт. Көбүнчө окуучулардын кызыгуусу, максаты, алардын аракети 5 деген баа менен эле чектелип калат. Окуучулар билим алуудагы кыйынчылыктарды жеңип өтүп үйрөнгөн эмес. Ошондуктан дагы алардын сабакка кызыгуусу басаңдап калган. Алдынан кыйынчылык чыкса, бир аз кыйналса эле кызыгуусу өчүп, башкага өтүп кетет. Тескерисинче, өтө эле үстүртөн, жөнөкөй өтүлгөн сабактарда окуучунун кызыгуусун жоготот. Окуучулардын алдынан чыккан кыйынчылыкты жеңип өтүүнүн жолун, методун билбестик да, бул кызыгуунун жоголуп калуусуна себепчи. Чөйрө билимди керектеп, билимдүүнү барктап, кызыктырып турбайт. Демек, айлана чөйрөбүздөгү бардык инсандардагы билимдин баалуулугун балдарга кызыктырып туруу зарыл. Айлана чөйрөдө билимге болгон көз караш өтө начар төмөн болсо, демек, балдардын окууга болгон кызыгуусу, дилгирлүүсү кызыкпай калышынын дагы бирден бир себеби мына чөйрө дагы таасир берет экен. Ошондой эле артыкча көп тапшырма берүү окуучу тажап кетет. Сабактардын методу, жолу, ыгы алмаштырып турбайт. Окуучу рационалдуу иштей албайт. Түшүнүксүз сөз, термин, абзац, эреже, закон, бөлүм жана башкалардын бардыгы бул балдарга түшүндүрүлүп, ачылып берилбейт. Бул дагы кызыгууну төмөндөтөт. Көңүл буруңуздар, урматтуу кесиптештер, класстагы жагымсыз моралдык психологиялык климаттагы кызыгууну жоготот. Ошондой эле класстан тышкаркы иштер системасы окуучунун кызыгуусун колдоп, өстүрүп турбайт. Үй бүлөдө окуучунун кызыгуусун колдоп, кубатталып турбайт. Билимдин баалуулугун түшүнүп, ал окуучунун ишенимине айланган эмес. Анда эмесе, урматтуу кесиптештер, ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Эмне үчүн окуучулардын кызыгуусу төмөндөйт? Ал тууралуу дагы эң жакшы жогоруда маалыматтарды алдыңыздар. Ал абалдын келип чыгышынын себептери эмнеде? Ал тууралуу дагы түшүнүк ала алдыңыздар. Дагы да өзүңүздөр билимиңиздерди тереңдетип, устаттык өнөрү китебинен 52-53 беттерден дагы кененирээк окуп чыксаңыздар болот.
Кийинки сабактарда окуучуларды сабакка кызыктыруунун мааниси жана анын жолдору деген тема менен тааныша аласыздар. Андыктан каналга катталып, өз учурунда сабакты көрүп турсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.